بسم الله الرحمن الرحيم. Насбул фи'ли ва мавадиуху. Феилдин насб орундары жана насб болушу жана анын орундары. Демек, феил качан насб болот жана кай учурларда, кайсы жерлерде насб болот деген сабак болуп атат. Аммал фи'лу фаюнсабу иза кана каблаху ахаду хазихил ахруфи. Ал эми феил насб кылынат, эгерде андан мурда бул тамгалардын бирөөсү өткөн болсо. Кайсы тамгалар десе, ан, лан, идан, кай деген. Ушул тамгалар феилден алдын келген болсо, биздин феилибиз эмне болот экен? Насб кылынат экен. Кандай феил? Феили музарибизде. Иза. لما كانت السلامة من الخطأ في الكلام نتوقف على أن نعرف في أي تركيب يكون الفعل منصوبا أو مجزوما أو مرفوعا. Түшүндүрмө, баяндама, чечмелөө. Сүйлөмүбүздө катадан саламат болгон учурда биз эми токтолобуз билиштикке, кайсы таркибте феил мансуп болот же мажзум болот же марфу болот. Демек, феилибиз кайсы сөз куралганда, феили музарибиз кайсы учурда насып болуп калат экен же жазым болуп калат экен же раф боюнча эле калат экен. Жана кайсы таркибте, сөз куроодо ысмыбыз раф абалда же насып абалда же мажрур, жар абалда болуп калат, жар болот, ошолорду билишибиз керек болуп атат. كان من اللازم أن نشرع في معرفة القواعد التي توصلنا إلى ذلك. Демек, милдеттүү, лазим, милдеттүү болуп атат башташыбыз, бир эрежелерди билиштикке киришибиз бизге милдеттүү, ошол нерсеге бизди жеткире турган. Демек, ошол нерсеге бизди жеткирип алып бара турган эрежелерди, кайдаларды билиштикке биз киришибиз керек болуп атат дейт. Демек, фал фи'лу юнсабу фи арбаати мавадиа. Феил төрт орунда насып кылынат экен. Ва юзаму фи 16 мавдиан. 16 жерде эмне болот экен? Жазым кылынат экен. Жана мындан башка учурда раф кылынат экен. Бул дегени, феилибиз төрт орунда, фи мавадия, төрт орунда насып кылынат экен, 16 орунда жазым кылынат экен. Жазым, насып болбогон учурда, демек, раф болот экен. فينصب في كل جملة وقع فيها بعد كلمة من هذه الكلمات. Эми качан насып болот десе, демек, ар бир сүйлөмдө, фи кулли жумла, ар бир сүйлөмдө насып кылынат экен. Вака фиха, ошол сүйлөмдө бул тамгалардан бир тамгадан кийин феилибиз келген болсо. Демек, бул тамгалар кайсылар десе, ушу төрт тамгадан бирөөсүдөн кийин феилибиз келип калган болсо, анан сөз курап атканыбызда, ошондо феилибиз эмне болот экен? Насып болот экен. Кайсы тамгалар десе, биринчиси ан. Ан, наху ясурруни ан танжаха. Мисалы, ясурруни феили музари, танжаха феили музари. Ясурруни, мени сүйүнтөт, кубантат сенин ийгиликке жетишиң дегенде, ясурруда мындан мурда эч кандай насып тамгалары, жазым тамгалары жок, ошого феилибиз раф боюнча калды. Бирок танжаха дегенден алдын ан келип атат. Демек, ошо андан кийин танжаха феилибиз келди дагы, насып болуп калды. Экинчиси лан болот экен. Наху лан ясуда ал каслану. Жалкоо адам такыр улуу боло албайт, улук боло албайт дегенде, бул жерде ландан кийин ясуда деген феили музарибиз келди дагы, эмне болду? Насып болуп атат. Жалкоо адам такыр улуулукка жете албайт, улуу адам боло албайт дегени. Үчүнчүсү изан деген. Бул изан деген сөз, изан таблугал мажда. Бул жавабан лиман кала саажтахиду. Бул изан дайым ошо жооп иретинде келет. Бирөө сүйлөгөн болсо, ошого жооп иретинде биз айтканда, ошол изандан кийинки келген феили музарибиз насып болот. Мисалы, тезде мен аракет кыламын деп айтканга биз жооп иретинде айтат экенбиз: андай болсо улуулукка жетесиң дегенде, изан таблуга болуп туруп, таблуга феили музари болду дагы, мухатап болуп атат, эмне болду? Мансуп болду. Төртүнчүсү кай, наху житу кай атааллама. Илим алышым үчүн келдим дегенде, кай, житу келдим, кай атааллама, илим үйрөнүшүм үчүн дегенде, мынакей төрт насиба тамгалардан кийин келген феили музарилерибиз баардыгы эмне болуп атат? Мансуп болуп жатат. Ала хадал кыяс. Демек, ушунун негизинде биз эмне кылат экенбиз? Ушу тамгалардан кийинки келген феили музарилерди биз дайым мансуп кылып, насып кылып окуйт экенбиз. Бул биздин ошо феили музарибиздин насып болгон абалдарын бул 10-сабакта үйрөндүк. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух.